Телефондон ноутбукка беспроводной через Bluetooth аркылуу файлдарды кантип өткөрөбүз? Биз файлды тандайбыз. Мисалы үчүн, муну файлды өткөрүш керек. Файлды тандап турсак, галочка түшөт. Бул жактан поделиться дегенди басып, анан мына жерде соц сайттар чыгат жана ошондой эле мына жерде Bluetooth деген чыгат. Bluetoothту тандайбыз. Bluetoothту тандайбыз. Азыр биздин компьютердин Bluetoothун издеп көрөт. Табат ушул жерден. Жанагы телефондон жөнөтүлгөн через Bluetooth жөнөтүлгөн файлды алуу үчүн мына жердеги скрыт деген эме мына жердеги стрелканы басабыз. Бул жерде мына Bluetoothтун значогу чыгат. Басып, бул жерден принять файл дегенди тандайбыз. Биз жөнөтүлгөн файлды кабыл алуу үчүн бул жактан отправка дегенди басканда телефондон бул өзү кабыл алып атат. Ушул турган жашыл толот бул жерге. Андан кийин биз файлды кайсыл жерге кантип сактайбыз, ошону ачышыбыз керек. Азыр бир аз күтө турабыз. Мына толгондон кийин мына жерде обзор, мына размещение деген турат. Обзор дегенди басып, биз кайсыл жерге сактайбыз ошол файлды. Мисалы үчүн бул жерден документке эсе файл папкага сактайбыз, ошону тандайбыз. Мен рабочий стол деле тандап турайын, табышыңа буйрук. Окей. Анан готово дегенди басабыз. Мынакей. Биздин азыркы жөнөткөн файлыбыз ушундай эле өтөт. Бул беспроводной. Андан кийин принять файлды баскандан кийин бул жактан поиск дегенди басабыз. Мына бизге компьютердин аты чыкты. Экинчи турган компьютердин аты. Басабыз. Мына файл отправка деп кетти. Файл дегенди тандайбыз. Биз жөнөтүлгөн файлды кабыл алуу үчүн бул жактан отправка дегенди басканда телефондон бул өзү кабыл алып атат. Ушул турган жашыл толот бул жерге. Андан кийин биз файлды кайсыл жерге кантип сактайбыз, ошону ачышыбыз керек. Азыр бир аз күтө турабыз. Мына толгондон кийин мына жерде обзор, мына размещение деген турат. Обзор дегенди басып, биз кайсыл жерге сактайбыз ошол файлды. Мисалы үчүн бул жерден документке эсе файл папкага сактайбыз, ошону тандайбыз. Мен рабочий стол деле тандап турайын, табышыңа буйрук. Окей. Анан готово дегенди басабыз. Мынакей. Биздин азыркы жөнөткөн файлыбыз ушундай эле өтөт. Бул беспроводной.